Ырчы Сайкал Садыбакасова: «Жигитим бар, кийинки жылы ачыкка чыгарам». Ырчы Сайкал Садыбакасова көпчүлүктүн суроосуна жооп берип, жигити бар экенин айтты. Жеке жашоосу тууралуу айтууга ырчынын мурдагы жолдошу Максат Давранов менен учурашып жаткан видеосу себеп болгон. Видео ырчы Данияр Ирматовдун үйлөнүү тоюнда тартылып, аны көргөндөр кайра табышыптыр, жараштыңарбы деген пикирлерди калтырышкан. «Тойдон кийин уктап турсам, СМС билдирүүлөр көбөйүп кетиптир. Баары эле Максат менен жараштыңбы дегендер экен. Негизи Максат Давранов экөөбүз бири бирибизге сый мамиле жасайбыз. Кесиптешибиздин тоюнда мен башка столдо, Гүлнара Калдарова, Айжамал Кабылова эжелерим башка столдо отурган экен. Антракт учурунда эжелерим менен учурашып коеюн деп барсам, Максат бар экен. Болгону саламдашып койгонбуз. Экөөбүздүн ажырашканыбызга 2 жылдай болуп калды. Жашоо улана берет экен. Менин жеке жашоомдо баары жакшы, жигитим бар, буюрса, кийинки жылы ачыкка чыгарам», — дейт ал. Сайкал Садыбакасова менен теле алып баруучу Максат Давранов 2017-жылдын 14-ноябрында үйлөнгөн. Маалымат булагы: Супер KG сайты.